Жогорку кеңештин мурдагы депутаты Өмүрбек Бакиров 29-августун кечинде Ош облустук милициясына сурак берип чыкты. Жактоочусунун айтымында Бакиров 2020 жылдагы шайлоодогу добуш сатып алуу ишинин негизинде сурак берген жана коюлган айыптар менен макул эмес. Милиция бул боюнча азырынча комментарий бере элек. Эске салсак, БШК 26 августта Бакировду депутаттык мандатынан мөөнөтүнөн мурда ажыратып, күбөлүгүн жокко чыгарган. Жалал-Абад облусунун аймагында жер титирөө катталды. Бул тууралуу өзгөчө кырдаалдар министрлигинин басмасөз кызматы кабарлады. Сейсмология институтунун маалыматына ылайык, жер титирөө бүгүн 30 августта саат 7:14 чамасында болуп, очогунда күчү 3 балга жеткен. Жер титирөө Аксы районунун Кум айылында 2,5 балга чейин сезилген. Алдын ала маалыматтар боюнча жер титирөөдөн жабыркагандар жана кыйроолор катталган жок. Барселона клубунун Кыргызстандагы академиясынын президенти Айбек Алыбаев Роналдиньонун Кыргызстанга келбей калгандыгынын себебин түшүндүрдү. Ал буга чейин Роналдиньо түз байланышка чыгып, клуб менен келишим түзгөндүгүн билдирди. Алыбаев эл аралык басылмалардан Роналдиньону үйүнөн күч түзүмдөрү кармап, паспортун алып коюшкандыгын уккандыгын айтып, азыр ал байланышка такыр чыкпай жаткандыгын кошумчалады. Алыбаев Барсанын башка легендалары да чоң майрам тартуулап жаткандыгын кошумчалап, Роналдиньонун келбей калышына эч кимди күнөө жок экендигин айтты. Эске салсак, 30 августта Бишкектин Дөлөн Мырзаков атындагы стадионунда Барселонанын легендалары менен президент Садыр Жапаров коштогон Азиянын ардагерлери футбол ойнойт.